Силас жаңы чабылган өсүмдүктөн даярдалган чыктуу тоюз. Анда 85% өсүмдүктүн пайдалуу курамы сакталат. Кургак чөпкө караганда кычкыл теке, витаминдерге өтө бай келип, мал жандыктарына жагымдуу жана жеткиликтүү. Силос күн карама, жүгөрү, арпа сыяктуу көптөгөн өсүмдүктөрдөн даярдалат. Бирок кыргызстандык көпчүлүк фермерлер жүгөрү силосун даярдап жүрүшөт. Эгерде күн карам менен арпадан чыктуу силос даярдагыңыз келсе, алардын даныга тейлекте даярдоо мүмкүн. Биз бул фильмде чакан чарбалар үчүн жүгөрү силосун даярдоо жолдорун үйрөтүп, анын ордун даярдоодон тарта малга берүүгө чейинки ыкмаларын айтып бермекчибиз. Силос даярдоочу орундук айыл чарба техникасы кирип чыгууга ылайыктуу болушу керек. Анын көлөмү сиз даярдай турган силостун өлчөмүнө жараша жана малдын санынан көз каранды. Эң негизгиси суу турбаган дөңсөө жерге даярдоо керек. Ошондой эле мал багылуучу сарайга жакын болсо ыңгайлуу. Силос траншеясынын бир тарабы трактор кирүүгө ылайыкталып, жантык болот. Калган тараптары тигинен тегиз казылып, уранды тоокелчилиги жаралбаш үчүн бетондо койгонуңуз жакшы. Кыргызстанда көпчүлүк фермерлер бетон ордуна суу агып чыккыдай жыртыкчалары менен пленка колдонушат. Биз тууралыгы 6 метр же 2 айыл чарба техникасы жүргүдө жана кирип чыгууга ылайыкталган 200 куб метрлик, орточо тереңдиги 130 сантиметр болгон силостук курулушту тандап алдык. Адатта тереңдикти 3 метрден ашырбоо керек. Траншеяны бетондобостон, жактарын кыр чыгаруу менен капталкы бөлүктөрүнө пленка төшөлдү. Көпчүлүк учурда таманына да пленка төшөлүшү керек. Бирок суу чогулуп, чирип кетүү тоокелчилиги эске алынып, таманын топурак бойдон калтырдык. Силос даярдоого жүгөрүнүн данчалары сүттөн бүртүкчөгө айлана баштаган кезде эң эле ылайыктуу болуп саналат. Катып кетпеш үчүн орунтуу учурду өткөрүп жибербеңиз. Суу болуп турган паятта кылыш керек. Болсо малдар жукпай калат. Маке болуп аркасынан чыгып кетип калат. Мындай суу чыгып турган паятта үстү деп коебуз, ошондой чыгып турган паятта муну кылыш керек. Şu andan şu bilan silos kısak, yakşı kışta bilan mallarga jegilgeni yakşı bolat da. Jügörünün bir kança türü bolat. Aların içinden silos için ılayıktuğusu gibrittik sortların tanda alganınız yakşı. Bağıt algan gibritler var, sortlar var. Bunu aytkanın da sebebi bu kök salmağı baya zeleni masa dep koyuyoruz. Şu zeleni masası, anan bunun kaçatkası, ayavay nimegeye, manegeye. Себеби бунун эгүү схемасынан баштап, сортту тандап алып, эгүү схемалары деле атайын ошол силос багытындагы багытына каратылат да негизинен. Бул азыр ошол Пионер компаниясынын Пионер гибридтери, анан өзүнүн жергиликтүү сортторду дагы колдонсо болот. Ошол Алатоону, Манасты и ошол Испаниянын гибридтери бар, булар деле атайын силоска эмне кылган. Багытталган сорттор бар. Жеринде чаап, дароо майдалоочу комбайн же жаткалы трактор шаймандарын колдонуңуз. Чабылган чөп чачылбаш үчүн тележкалар бийиктетилип жасатылат. Эгерде 300 кг чейинки салмактагы уйларга суткасына 8-10 кг силос тоюту керектелсе, 6 айга 1800 кг силос тоюту керек болот. Ошондо бир уй үчүн 3 куб метр орун керектелет. Мисалга, сиз 10 сааны уй бага турган болсоңуз, 30 куб метрлик траншея даярдайсыз. Тактап айтканда, 18 тонна силос тоюту үчүн орун даярдаңыз. Чабылган жүгөрүнү даярдалган чуңкурга төгүп, катмары жарым метрге жогорулаган сайын техниканын жардамы менен дыкат таптап турабыз. Тепсетүүгө мини-тракторлор жарабайт. Оор салмактагы техникаларды колдонуңуз. Силостун сапаттуу болушун шарттайт. Аңчаны жүгөрү туурандысы менен толтургандан кийин бир күн тыныктырып, кийинки күнү кайрадан бир ирет тепсетүү сунушталат. Эскертүү, суу чогулбаш үчүн сиз толтурган тоют траншеядан жок дегенде 20-30 сантиметр бийик болушу керек. Андан кийин 20-30 сантиметр саман жайып, андан кийин пленка менен кайра үстү суу кирбегидей тоңдон сакташ үчүн топурак менен жаап бекитип чыгабыз. Силос тоюту даярдоодон 3 жума өткөндө эле малга берүүгө жарамдуу болот. Бирок Кыргызстанда силос август-сентябрь айларында даярдалып, жайытта чөптүк өнгөндө ноябрь айынан тарта малга бериле баштайт.
Силосту көмгөндөн кийин ар 10 күн сайын көзөмөл кылып туруңуз. Эгерде жакшы тапталбай, чала жабылган болсо, ичине жел кирип, ысык аба райында түтөп башташы мүмкүн. Күн сууктаса чирип, тоют сапатын жогото баштайт. Кышкысын силосту четинен аз-аздан алып, керектүү өлчөмдө гана кесип алып, калганын муздатпай кайра жаап коёбуз. Себеби тоюттун тоңуп калуу коркунучу бар. Мына тегеленген пресстерден үчүн ысык да азыр. Ысык жерде биз апаргандан кийин ам ысык жерде кармаш керек. Үстүнө бирдегелер жаап коюп, муздап калса болот. Сау малдарга. Силосту малга берүү эң эле жөнөкөй. Болгондун нормасын так аныктап алуу керек. Күнүнө малдын чоң кичинесине карайт. Чоң кило алиги 10 литрдүү сүт бере турган малдар гана бар. 10 кило. 10дон жогору берилет. Малга берчи рационду төмөндөгүчө түзгөнүңүз туура. 150-250 кг чейинки сааң кунажындарга суткасына 8-10 кг силос берилет. Дагы ушунча кызылча. Сөзсүз түрдө чөп жана комбикорм кошуш керек. 250-400 кг сааң уйлар үчүн суткасына 10-15 кг силос берилет. Ошондой эле 10-15 кг кызылча, комбикорм, чөп кошсоңуз болот. 100 кг жогорку эт багытындагы бордолгон букаларга суткасына 5-9 кг силос менен комбикорм жана чөп керектелет. Эгер сүттүү куйлар болуп, ошол нерсени көтөрө турган болсо, рационду өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүк бар. Анан кесек тоют болсо 3 кг чейин бердик, анда көп бербедик. Ушундай түрдүү рацион менен багып, түрдүү рационда кандай сүт алганды көрдүк. Ошол 18 литр берип аткан уй эң мактаган местный уйларыбыз 18-17 литр сүт берет деген уйларды алып келип туруп, биз ушул өзүбүздүн рацион менен багып 30 литрге чейин уйлардын сүтүн чыгардык да. Малдарга дароо эле бул норманы берүүгө болбойт. Аздан күн сайын 2 кг акырындык менен көбөйткөнүңүз жакшы. Бооз уйларга силосту берүү сунушталбайт. Малга берүүдө төмөндөгүдөй эреже киргизип алганыңыз жакшы. Мисалга, кызылча же башка кесек тоюттарды сааңга чейин берип, сүттө даамы калбаш үчүн силосту уйду сааганга чейин 3 саат убакыт калганда же саагандан кийин берүү туура. Силостун сапатын өңүнөн ажыратып билип, мониторинг кылып турууга болот. Жакшы сакталган силос алтын түстүү, жашыл күрүң тартып турат. Агарып, бубактанып же карарган тоют жараксыз болуп саналат. Дээрлик 20 жылга жакын убакыттан бери колдонулбай калган тоюттун бул түрү өлкөнүн түштүгүндө кайрадан жолго коюлду. Алгачкы жыйынтыктары да белгилүү боло баштады. Силос менен уйларын баккан фермерлер бир айда сүттүүлүк 2 эсе жогорулаганын байкашкан. Өзүбүз кандаган ошо негизинен чөптөрдү гана берчүбүз. Буга чейин 2 литр, 2,5 литр берчү эле. Азыр эми силосту кошумчалай берип, эмне кылганым көбөйгөнү байкалды. Алгач сразу эле мындай көбөйүү эмес. 2,5-дан 3, анан 3,5 азыр 4 литрге чейин берет. Эми дагы көбөйүү процессте карайбыз да сааганда дагы. Жогорудагы нормаларды туура сактоо менен силосту 6 айга чейин берүүгө болот. Жакшы жери, малга жагымдуу болгон силос бир гана сүттүүлүктү көбөйтпөстөн, малды эттүү кармоого да мүмкүнчүлүгү жогору.